Да келди деп эл турган чыгар ишене. Анда эмесе башкы жагын баштайлы: улуубуз да биз эле, сулуубуз да биз эле. Анча мынча туугандар зорубуз да биз эле, баш аягы балпайган чоңубуз да биз эле. Байкап турган турсуңар, туугандар, курсагым турат тизедең. Анда эмесе күчүгүм Амантай менен бир чыккан, карачы жүрөгүнүн бүтүнүн. Бул жерден көрүп турган сыйма, сени көрүп ойлойм мына. Бул жерден көрүп турган сыйм тууган акем үзүмүн. Анткенимдин себеби, туугандар, аныгын айтып берели. Бул Тууганбайдын баласы тутунуп жүргөн, карачы, акебизден үлгү алган, азыр өсүп калган кезиң, ой, канаты. Айта берсе далай сөз, бүгүн алдыңардан, ой, санаты. Эмесең элдер ыргаң, ой, кансынчы, ырымдың ырлардың угуп той алсынчы. 10 жашка килүү кичүү ничек агинин экенин дайым той билишет, а андан элмике эмишим комуз чалсынчы. Ордодон келген акындарың, ойлонушкан акын бар. Мунан агайын тууган элинде амансыңбы баарыңар, айтышка саламы жакындар. Эч жактан бериң акынга ушундай эли кымбат асылдар, асылдардын ичинде мамындай аппак болгон, карачы, нечен нечен той асыл бар. Анан жакшы сөздү сен айттың. Ырас, ордодон келген ырчыдан Осмонкул менен чын эле калыгы деле биз эле. Ордунан жылбай калгандай арыгы деле биз эле. Көтөрүп турган өйдөгө түндүгү деле биз эле. Көзү чыны чоңойбой жүлжүгү деле биз эле. Ырас, эй, мамындай кубанып турсаң, элдерим, ошонун өзү демекен, курсагым жетти тизеге. Анан Тууганбай деп сен айттың. Тууганбай аке деп айткын. Өзүңдөн улуу кишини өпкөлөнүп неге айттың? Айткан бир сөзүм тамашаң, эл күлсүн деп жатабыз. Эки акын чыктык сахнага, эмне чындай капабыз. Биздин өстүрүп келген чынындан эстебес тукең атабыз. Аталардын айтпай бир ой, антаңдаба кайда шашабыз. Жанымдагың Амантай, жашаңыза көп көп жашаңыз. Айткан жакшың ак батаң, жашагыса көпкө жашайлы. Ушул ак батаның агабыз бизге берген деп аруак атың атайлы. 10 жашка кичүү жаш балдар мага бата берип калыптыр. Элмирбегирим келди деп ойлоп тургам, жанатан көрсөң ата келип калыптыр. 25 жашта картайган, жыгылчудай алтайган. Сенден көрдүм, ой, чындыкты, шумдукту. Анда эмесең экөөбүз катар келип той турдукпу? Ушул уюштурган айтыштың улуу адамдары, рахмата. Бүгүн силерге кылабыз бүгүн кулдук. Анткенимдин себеби, туугандар, аныгын айтып берели. Айтыш болот дебесе, мынадай адамдар жалпың ой келебе? Мына күнделең эстрада башкасы жашаңылдатып жаткан кез, аалам жердин бетин баарысын даңылдатып жаткан кез. Бүгүн майрамын биздей акындар мамындай жерден тапкан кез, көңүлүбүз көтөрүлүп, карачы, көңүлүбүзгө жаккан кез. Андыктан ырдабай койсок болобу? Э, туугандар, карачы, эки ооз айтып коелу. Жакшылап ырдап бербесек, алдыңарга келбесек, купулуңарга толобу? Кебелең эмес жеңиште ушулго деймин негизге. Алдыңарга, туугандар, акактай жакшы ырлардын айтып ырдап бериште. Анткени акындык деген асайып, арткы жагы кашайып, мына эл калып жатат кейишке. Андыктан рахмат айтам баарыңа. Акындар дайым көбөйүп, ушундай айтыш толсун шаарыма. Айта турган сөзүңдүң, Элмирбек, айта берчи дагы да, сөздү бур ушул жагына. Ааламда андай нерсе көп ой, акындарды барктаган доор болоруна ишенем. Ак калпак кыргыз унутпайт акын деген нерсени, асылдыкты барктаган коом болоруна ишенем. Айтыштары кыргыздын тиги аза казактан дагы чынында зор болоруна ишенем. Ошол делең айтыштан экөөбүз чоң болоруна ишенем. Бир аз мактанып жатат дебегин, акындар мына ушундай дем берип турат бирине. Чынында кыргыз ансыздан ишенмек эле кимине. Алла Таала жакшылык салсын деймин дилине. Көңүлдөр жакшы бурулуп азыр көптөн айткан тилине. Анча мынчаң арадан айтыш деле жүрүүдө. Мына ага тууган колдодуң, акындар айтса курчу сөздүң алакан чаап күлүүдө. Ошонун өзү зор бакыт, ошонун өзү чоң бакыт. Эми баса турган жол калды. Эгер оң болбос жерде сол барбы? Мына каармаганы жакшы го. Ушундай калкайган нечен өнөрдү. Мына айтыштың азыр кол калды. Ырас тилегиң жакшың ой, баяке. Мынаң азыр эл 60 ашык эл келсең, эмиң 2000 ашык эл келсин. Ошондо күлкү менен баарысы күрдөлүндө термелсин. Ага чейин жакшылык болуп турсун деп айтам. Эмикиң ушу кайрыктың өзүңө турам тапшырып. Айтканың сенин жакшылык, Элмираны да турамдой жактырып, айтыш болуп ар дайым эл жүрсө экен той каткырып. Эми бир жерин айтып кетейин, айтпагандан ой нетейин. Ырас айтып өттүк акеңди. Ушул уюштурууга спонсор болгон биздерге сенин үчүн айтпайсың тиги сакеңди. Сакеңдин ырга кошпосоң кошпогон сен окшойсуң апендиң. Эл ичинде ушундай жакшы адамдар көп болсун, улуттук өнөр өссүн деп дайым какшагандар көп болсун. Ар убакта келгенде элдер толуп сахнага батпагандар көп болсун. Элдик өнөр жөнүндө эбегейсиз сөз болсун. Силерди көрүп ар дайым ар убакта көз тойсун. Алдымдагы карасаң, аның айтып баратам, байкап турсаң жанатан, аксакалдуу карачы, аталар келген кесеге, ак жоолукчан тетиге, апалар келген кесеге, акындар айтса түгөнбөйт алган сөздүн эсеби, жаркырап жайнап ар дайым жакшылык болсун дешели. Айдыр амандык болсун ар дайым, Алла Таалам колдосун, ушул элимдин аман болсун той мекени. Болбосо тетик батыш жагында, мына батыш калып той чаңында, мына кулап жаткан той кесеге, укмуштардын баарысы чубап жаткан той кесеге, Бен Ладен деген бир акмак элди дуулдаткан кесеге, кулагыңды күн сайын чуулдаткан кесеге, андан көрө ыр болсун, туугандар, башка басканыңар тың болсун, элдин ичи тынч болсун, дайыма ыр күлкү десең ар дайыма залыбыз элге жынч болсун, жынч болсун. Айтпадың дейсиң сакеңиң, айтпадың дейсиң акеме. Элдин баарын ырдашкан эл мүрбө көзү жаш эме. Ырас, жакшылыкка, элдерим, жакындайбыз ушундай. Жакшың айткан элдерге асылбайбыз ушундай. Акча берген кишиге бакылдайбыз ушундай. Ырас, алда болсо, туугандар, азыр акындардын той абалы. Айткан сөзүң жанакы өсүп өнүп толсун дейм. Өзгөчө кыргыз арасы, жамандык деген болбосун. Жашоону кудай ой оңдосун, асмандан учпай коргошун, алыңды кудай оңдосун. Жанаң өзүң айткандай нерселер кыйраса дагы, калганы Кыргызстанда болбосун. Бул айткан сөзүм кичине адамдардын айткан бир жакса деймин ичине. Андыктан айтып турамын, айта турган убагым толтуралар болсоң бол ушуң элиңиздин той кулагын. Айтылчу сөздөр көп болор, өнөрпоз кыздар, балдар бар, дагы өз басын элден алган бар. Журт алкышын аркалап, баары жүк көтөргүч балбандар эмесе, бүттүк экөөбүз, сахнага чыксын калгандар.